Бул жердеги 20 сотик жарайынтагы шабдалы бакта мөмөнүн 3 түрү өстүрүлөт. Учурда түшүмдү жыйноо учуру. Багбандар зыянкештерден коргонуу максатында дары-дармегин чачып, жаскелери менен түбүн жумшартуу үчүн түйшүк тартышат. Кароону талап кылган мөмөнүн бултуру сууну көп талап кылат. Бул жылы суунун тартыштыгынан улам түшүм өткөн жылга салыштырмалуу аз болгон. Здравствуйте, Москва деген шабдалдын сорту түгүн бышып уже терип атабыз. Булар өзү азырында июлдун 6-7-8-деринде уже терилей баштайт. Түшүмдүүлүгү быйыл жылдагы караганда кичине азыраак болуп турат. Май айынын баштарында суу жакшы эле болуп калчу эле. Быйыл июнь айынын бир 10 чейин суу тартышпай болуптур. Көк дала эли июл айынан тарта кеч күзгө чейин шабдалы сатуу менен убара болушат. Анткени бул айылда ар бир кожолукта жок дегенде 50 түптөн шабдалыны көрүүгө болот. Мөмөнү терип жыйноо иштерине үй бүлө мүчөлөрү жетишпейт. Мына ошондуктан жардамчыларды алууга туура келет. Жыл ичи боюнча эле эмгек кылыш керек. Мээнети көп. Эрте жаздан баштап кесип туташ иштери, андан кийин астына дары бериш, үстүнө дары бериш. Эми ашарчы сөзсүз эми бул жерде бир тергенде кол керек болот. Биз мен өзүм үй бүлөмдө мисалы үчүн киши жетишсиз. Ошол үчүн бирдеги ашарчы сурап алып келип салабыз. Азыркы тапта жол бою дыйкан базарга айланган. Бул жердеги соодагерлердин кардарларынын басымдуу бөлүгү жүргүнчүлөр. Дыйкан базарда шабдалынын сортуна жараша 30 сомдон 50 сомго чейин бааланган. Өткөн жылга салыштырмалуу мөмөнүн баасында айырмачылык жок. Биз мына дыйкан базарда саудалайбыз. Биз дыйкан базарында соода кылабыз. Жайма базар жол четинде жайгашкан. Башка базарларга караганда шабдалынын баасы бул жерде бир тоолу арзан. Кызыл Кыя Халмеон базарларында 40 сомдон 70 сомго чейин бааланса, бизде 30 сомдон 50 сомго чейин сатылат. Азыр биз үчүн иш кызуу жүрүп жаткан учур. Дыйкан базары июнь айынан тарта декабрь айына чейин болот. Күз айларында курма, жүзүм сатыла баштайт. Кийин курма, алма, нор. Бул арада жеке ишкерлер шабдалыны багбандардан жеринен сатып алып, экспорттоого даярдашат. Атайын даярдалган кутуга салынган шабдалылар кошуна Казакстан, Орусия өлкөсүнө жана Борбор калаага жеткирилет. Жеке ишкерлер күн сайын кечки убакта жолго кабынышат. Узак жолго бизге каттуу эми бышаткан даяр болуш керек. Өтө бышып кеткен да болбойт, кам да болбойт. Ошо өзү дыйкандар билет качан теришти. Өздөрү билип, өздөрү даярдап келе берет бизге. Кыйынчылык жок. Жүктү биз эртең менен ашып беребиз дыйкандарга, өздөрү даярдап кечиндап келет, кеч берем кылып машинага жүктөп сразу фурага анан жөнөтүп жиберет. Шаптоолу, слива, дагы башка мөмө жемиштер жыйналып алынып атат. Ол жыйналып алынып аткан мөмө жемиштерди дыйкандардан сатып алып, упаковка кылып республиканын ички базарларга, анан кийин Казакстан, андан аягы Россиягача экспорт кыла турган адамдар бар, иштешип атат. Райондун бардык дээрлик бардык айылдарында ошол мөмө жемиштерди прием кылып ала турган пункттар ачылган. Кадамжай районунда 700 гектардан ашуун аянтта шабдалынын 12 түрү өстүрүлөт. Мына ошондуктанбы аталган аймакты шабдалынын мекени деп атап коюшат. Анткени облустун башка аймактарына салыштырмалуу шабдалы көп өстүрүлөт. Ажамал Мурзадолот кызы, Азатбек Курбанбеков, Манас Ысмайлов, 7-канал, Баткен облусу.